Түрмө министрибиз тарабынан бизге тапшырма берилди. Азаттыкка чыккан 700 миллион америкалык доллар боюнча биз бул боюнча өзүбүздүн маалыматтарды карап чыктык. Буга чейин дагы биз 2014 жылы ички иштер министрлигине, андан кийин 2016 жылы экономикалык кылмыштарга каршы кызматына өзүбүздүн бүтүмүбүздү берген экенбиз. Бул жерде ошол 700 миллион долларды өткөн ошол фирмалар, ошол жерде өткөн адамдар боюнча биздин бүтүмүбүздү ошол эки кызматка бергенбиз. Азыркы күнү биз ошол кайрадан дагы карап жатабыз. Бул баягы Кыргызстандагы түштүктөгү кара суу базары и Дордой базары боюнча акчалар болуп жатат. Бул жерде биз андан башка дагы Европага, Турцияга ошол эле адамдар Европа, Турцияга кеткен ошол акча которуулар боюнча болуп атат. Бүгүнкү күнү биз экономикалык кылмыштарга каршы күрөш жүргүзүү кызматы менен тыгыз ошол 700 миллиондун ар бир тыйынына чейин эсептеп кандай мыйзам бузуулар бар, ошону изилдеп жатабыз.